Биз балдар турамыз окутабыз. Балдардын окууга болгон кызыгуусу жок. Андай болса бак, өзүңчө мектеп ачып алгандагы каалаган чалма кеңин чал. Ар бир баланын жөндөмүнө, өзгөчө мүнөзүнө жараша мамиле жасап, сабакты түшүнүктүү өткөн агайдын образы эми кыргыз тасмасында. Гапыр Мадаминов буга чейин айылдык мектепте сабак бергени менен ал окуткан окуучулардын ийгилиги Кыргызстанда эле эмес, чет мамлекеттерди багындырган. Анын образын коомдо үлгү катары көрсөтүү максатында тартылган тасма эми көрөрмандардын сынына коюлат. Көрөсүңөр, өзүң гимназия ачам. Ошо бул сериалга дагы сунуш түштү. Сценарийин окудум. Ошо азыркы замандын түшөн десек болот. Гапыр агайдын өмүр баяны, башынан өткөн окуялары ошол жөнүндө сериал экен. Окуп, жактырып, макулдугумду берип, анан тартылып калдым. Неге? Беришпейт. Андан көрө эл сыяктуу өзүңдүн тиричилигиңди жасачы. Сериалда үй бүлө менен айылдын түйшүгүнө эрте аралашкан элеттик окуучуларды билимге шыктандыруу, кызыгуусун арттыруу, келечекте бир кесипти тандоосуна түрткү болуу оңой болбойт. Антсе да агай бардык кыйынчылыктарды жеңип, балдарды мыкты ийгиликтерге жеткирет. Сиз да жакшы адамдай эле көрүнөсүз. Балдардан мектеп талашпай эле койсоңуз жакшы болмок. Болду, жетет. Сериал 2 ай тартылса, монтажда 2 ай бүткөндө, 2 ай бүтөрмө монтаж деле бүткөн, анан бул жака келип, оңдоп, түздөп, боёп, үнүн оңдоп, ошо менен кайра 2 айга созулду, режиссер менен кошо отуруп. Азыр бүтүп калды, 8-7 серияга келип калдык. Жаратканын бейгүнө отургандарга азаттык бере көр. Фильмди тартуу идеясы бир жыл мурда эле жаралып, агайдын сабак берүү ыкмасы жана андагы өзгөчөлүктөрдү элге көрсөтүү максатын көздөгөн. Анда мугалим менен окуучунун мамилеси, билим берүүдөн сырткары тарбия, баланын коомго аралашуусу үчүн бир топ үлгү болчу сабактар камтылган. Мугалимдер көрсө, ата-энелер көрсө абдан жакшы болот. Бул жерде мугалимдердин проблемасы, анан кантип сабак берүү, балдарга кантип шык берүү, бир кол мектеп болсо, бир кол үй бүлө болуш керек экен. Ошондо 2 кол менен баланы жакшы ийгиликке жеткирсе болот экен. Буга чейин социалдык тармактарда педагог менен окуучунун ортосундагы пикир келишпестиктер, түрдүү фактылар коомчулукта бир топ эле талкуу жараткан. Режиссер ортодо түшүнүк, сый-урмат болгондо гана баланын билиминен жыйынтык чыгаарын далилдеген. Кыргызстанда иштеп жаткан ушундай чыгармачыл топторду колдойбуз, медиаларды колдойбуз. Алардын ичинен ошо бир кыргыз тилдүү контентке басым жасайбыз, кыргыз тилдүү контентти коомдоп атабыз. 25 февралдан баштап УТРКда 10 сериядан турган Агай көркөм фильми көрсөтүлөт. Ал дем алыш күндөрү эфирге чыгат. 11 сериясы агартуучунун Баткендеги эмгек жолу, үй бүлөсү тууралуу документалдуу тасма менен жыйынтыкталмакчы. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалато 24. Тиги тоңдун чогусуна отуруп алып, асманга учпай, чыныгы жашоого келиптик.